Анан Кур'ан-ы Керимде жердин формуласы келгенби тоголок деген суроо экен. Негизи ушуну билип алгыла, Кур'ан-ы Керим балдар бул фан китеби эмес. Кур'ан-ы Керим хидаят китеби. Адамдарды адам кылыш үчүн, хидаятка алып келиш үчүн, Кудайды таанытыш үчүн келген китеп. Ошон үчүн көп эле адамдар Кур'анда бул барбы деп сурай берет да, илмий нерселер сурай берет. Кур'ан негизи аны максат кылган эмес. Кур'ан хидаятты максат кылган. Бирок Аллахтын китеби ушундай китеп балдар, кээ бир илмий максаттардагы Аллах таалам айткан. Аларга дагы ишара Кур'ан-ы Керимде билинет. Түшүнүңөрбү? Бул жерде дагы Кур'ан-ы Керимде кээ бир аяттардан ушул жердин тоголок экендиги, топ тоголок эмес, баягыдай жумуртка сыяктуу экендиги билинет, ишара болуп. Мисалы Кур'ан-ы Керимде Аллах субханаху ва таала айтат: "Ва илал арзи кайфа буситат". Буситат деген фуришат маанасында. Жерди Алла жайып койдук деген. Жайып койду дегени бул жайылып жатындай жалпак болуп жатып кал деген жер эмес балдар. Себеби эгер жер жалпак жайып болсо, басы барсаң бир кырынан экинчи кырына барып калышың керек да. Жерди айлана бересиң, жетпей айланып жүрө бересиң мындай. Тегерим келе бересиң. Эгер бир бурчу болсо, анда түгөп калыш керек эле. Түшүнүңөрбү? Демек айланганда кайра айланып келе бересиң, кайра айланып келе бересиң. Ушул жерден не болот? Жердин тоголок экендиги, формуласы тоголок экендиги билинет балдар. Андан сырткары Аллах субханаху ва таала юкаввирул лейла ван нахар. Түндү күндү алмаштырып турабыз дейт. Күн түн алмаштырып туруш үчүн балдар бул тоголок болгон учурда гана болот. Ошондо бир тарафында күн болсо, экинчи тарафы караңгы болот. Эгер бардыгы бирдей болсо, күн бирдей тийгенде бардыгында бирдей абал болот. Түшүнүңөрбү? Бир учурда бардыгы күн же бардыгы түн болуп калат. Ошон үчүн демек жердин бир тарафы күн, ошон үчүн жарык болуп атат, бир тарафы түн. Демек ошол не болду? Жердин тоголок экендиги, формада экендигине ишара кылынат. Ошон үчүн уламалар айтат, муну эми жакында изилдедик деп атат. Жок, муну Кур'ан-ы Керимде Аллах таала алдын эле айткан. Бул бар нерсе. Муну кийин уламалар өзгөчө мына Беруни башкалар да тахкик кылып чыккан. Демек Кур'ан-ы Керимден ишаратан билинет жердин ушундай экендиги. Демек жер балдар мындай жайылып калган төшөк сыяктуу эмес, жер балдар не сүрөтүндө тоголок, кел бейза.